соғышта жеңіске өз салымын қосқан ұрықтыш деген біздің аталарымызды елімізді ескерейлі деп бүгін шоғыл отырамыз. Бұл жиындың мәні мазмұны жөнекейлі. Аталарымыздың ердігін даңқтамайынша ешқашан біздің 200 алдыға жылбайды. 2010 жылдың аяғында біз өз дәрегі дәйіс болуға менің таятам Чыналиев Жандар ошоны іздеп тапқандан кейін біз 2010 жылдан бастап демек тапса іздесе Қырғызстандық аты дәрегі дәйіс болуатқан аталар тапсақ болады екен деп ұшыл ішті бастап келетасыда 2010 жылдан бері жұмысы жаңағында емі Қырғызстаннан білесіңер 360 мыңдан ашық қырғызстандықтар ұлы атамекен соғышқа кеткен. Андан 90 мыңдай құрман болышқан, 56 мыңдай қырғызстандық дәрегі дайынсыз ұшыл күнге шейін. Ал эми эмгек фронтына кетип, алардан дагы дәрегі жоқтор менен кошкондо 80 мыңдай қырғызстандықтын азыр ушул күндө дәрегі жоқ. А биз издөө иштеринин мындай бизде абдан эле жөнөкөй. Бизге болгону ошол бардык облустардан чалышат, телефонго, мобилдик телефону менен гана жалышып эле 3-4 суроого жооп беришет, ошол бизге жетиштүү. Эч кандай сүрөт, документ деп кыйнабайбыз да. Канчасын таптыңыздар? Бүгүнкү күндө бизге кайрылгандардын 1360 кыргызстандык дарыги дайынсыз жоокерлердин курман болгон жерин тактап дайындап таап отурабыз. Мен өз өлкөсүнүн чыныгы патриоту деп Кан шаарынын катардагы эле жөнөкөй тургуну Мырзаханов агайга терең ыраазычылык билдирем жана үй бүлөмдүн атынан таазим этем. Анткени бул агай менин чоң атам Үмүтайлы Белековду 1941 жылдан берки дайынсыз дарегин таап берип отурат. Өткөн жылкы болгон окуя бул агайдын эрдик фондусун ачып ошол согуштан кайтпай калган ардагерлердин дайын дарегин таап берет деген маселесин угуп калып кайрылгам. Бир жуманын ичинде менин чоң атам азыркы Санкт-Петербургтагы Яшкино деген кичинекей кыштакта көмүлгөн экен. Советтер маалында мен кайрылбаган жерибиз калган жок, биздин үй бүлөчү. Кызыл ишкабарлар клубу дейт, Орусиянын элчилигине чейин, бирок эч кандай жыйынтык чыккан эмес. Ушул агайдын жардамы менен мен атамды таап отурам. Бул анткенде сыймыктана турган иш. Бирок белгилей турган нерсе өкүнүчтүүчү. Бул агай мамлекет алектене турган иш менен алектенип атат. 3 жылдын жүзү болду. Бирок курулай шаңданып агайга таазим этебиз, рахмат айтабыз. Мамлекет тараптан эч кандай жардам жок. Мамлекет алектене турган ишти өзүнүн жеке иши катары кабылдаш керек. Бул агайга рахмат айтып, аны каржылап, материалдык жактан болобу, моралдык жактан болобу жардам бергендин ордуна биз көрмөксөн болот. Бул туура эмес позиция.